Жакшы иш кылайлы, адамдардан алкыш күтпөйлү да. Алкыш айтса, мейли, альхамдулилля. Бирок биздин ниетибиз ошолор айтсын, айтпай койсо капа болуп, башы ооруп, ушунча жакшылык кылсам, булар кадырлабады. Эй, көрдүңбү? Көп адамдардан укканбыз. Бул элге өзү жакшылык кылбай эле коюш керек экен. Эмнеге? Вообще сен барктабайт экен дейт. Элге жакшылык кылбай, сен анан кимге кыласың сен анан? Эмне үчүн жашап атасың анда сен? Просто сен ниетиң бузук да. Ошончо кыйналып атасың. Жакшылык кылайлы, туугандар. Бул жакшы нерсе. Ар ким кыла албайт. Бирок ошол жакшылыкты кылганда аркасынан ыхлас болбосо, ал бекер эле да баягында. Алла үчүн кылайлы жакшылыкты. Эгерде жакшылыкты кайтарбай койсо, өкүнбөй турган болуңуз. Бирөөгө жакшылык кылыңыз, бирок ойлонуп кылыңыз. Эгерде сизди эртеге мен муну бутуна тургуздум эле, көчөдө калганда мен мындай кылдым эле деп, биз көп инсанбыз го. Андан кийин ошого капа боло беребиз. Инсан да, мына мени жакшылыгымды билген жок, тигинткен жок деп. Ошон үчүн, иншалла, кайра кайра өзүбүздү оңдойлу. Баарыбыз эле ушу бир кемедебиз, туугандар. Ошон үчүн ниетибизди оңдоп, иншалла, жакшылык кылсак, Алла үчүн кылайлы, унутайлы. Алла үчүн кылайлы, унутайлы.